Марлис Жумаев 18 жашында Оған соғышына қатышқан. Ал жаш кезінделе соғыш аламатын көргендіктен, бүгінгі жаштардың тыныштықта ғана жашашын қалайды. Кече қолына құрал алып, мекеніне қызмат қылса, емі бүгін ішкердік әрекеттерменен башқаларға үлгі болуда. Ал уналарды техникалық қарудың өткөруші жаячып, атулдарды жұмышменен қамсыздады. Оғаншыларға жана Баткен соғышының қатышушыларына арзан қызмат көрсетіп келеді. Біздің Афганистанда қызмат қылған Баткен соғышында қызмат қылған балдарға даған 50% скидка алып, аларға жардам көрсетіп, бұлдағын айвай көп жардам. Негізі экономиканы өндіріс үшін әрбір жараныңыз мекеншіл болыш керек, мекенін ойлаш керек. Алеми Сузакбай Бердибеков айыл чарба тармагында бухгалтер болуп иштейт. Ал Оған согушунун катышуучулары согуш аламатында көргөн кыйынчылыктарын эскерип, азыркы жаштар үчүн аскер кызматын өтөөгө жакшы эле шарттар түзүлгөнүн айтат. Жаштардын аскердик кызматты өтөөгө кызыгуусун ойготуу максатында кызыктуу баарлашууларды уюштуруп, мекенчилдик сезимдерин бекемдөөгө аракет кылышарын белгилейт. Кээ бир күндөр ошо жетишкиликтүү эмес болуп калат. Көп мисалы үчүн колоннага чыкканыбызда бизди 3 күндө 4 күндө жетебиз деп ошо күнгө ылайыктап берсе жолдо ар кандай кырсык болгондо 10 күндөп жүрүп калабыз да. Ошондо действительно баягы үнөмдөп азыраактан жеп кичине кыйналыштар болот да, биз ошондой күндөр болгон. Ооганчылар бир кезде интернационалдык милдетти аткаргандыктарын сыймыктануу менен айтышат. Ошондой эле мамлекет тарабынан аларга көрүлүп жаткан камкордуктарга ыраазы. Анткени алар үчүн ден соолукту чыңдоо жагынан колдоолор көрсөтүлүп, бир катар коммуналдык жана башка төлөмдөр боюнча жеңилдиктер каралган. Медициналык жардам көрсөтүүдө дагы ар кандай жеңилдиктер каралган. Мисалы үчүн майып балдарды дагы ар кандай Бишкектен биздин улуттук госпиталда дагы бесплатный бекер дарылоо ооруканага барбайды, биз үчүн кезектен сырткары кабыл алышат жана ар кандай дары дарметтерин берилет. Анан тышкары биздин үй бүлөбүзгө дагы жардамын тигин айтып кетсем, биздин балдарыбызды бала бакчага орноштурганда ал жерде биз үчүн жеңилдик алып келген. Анан тышкары мектеп окумаларга дагы мектептеги ремонт убакыт бөлүнүп бошотулган. Жалал Абад шаарында иштеп жаткан Ооган согушунун ардагерлеринин кеңеши кечээки жоокерлердин азыркы жай турмуштагы мүмкүндүктөрүн бириктирип, коомду жакшыртуу иштерине активдүү катышууда. Бирок бул уюмдун да өзүнө жараша көйгөйлөрү жок эмес. Эми бул жерде биз эми чогулуш өткөрөлү десек 4-5 бала деп атабыз да, кичинелик кылып атат. Бизде да оюбуз бар, эми ушул кичине бир жерден мэриядан жер бөлүп берсе биз өзүбүз аракет кылып музей куралы деген оюбуз бар. Ошо Оогандан өлүп келген балдардын тизмесин коюп, ушул жерге келгендердин өлгөндөрдүн тизмесин коюп туруп, ошо бир комнат музей куруп алсак, анан өзүбүзгө офис куруп алсак деп ушундай деген ойлорубуз бар эми. Бүгүн Жалал Абад шаарындагы жеңиш эс алуу багында советтик аскерлердин Ооган согушунан чыгарылгандыгынын 29 жылдыгы белгиленди. Шаардан Ооган согушуна 150 жоокер аттанып, 2 жоокер курман болгон. Бүгүнкү күндө алардын 88 бар. Согуштан кайтып келген жоокерлердин 25 каза болгон. Жылдагыдай эле жергиликтүү казынадан ар бир жоокерге 700 сомдон майрамдык сый акчалары берилип, аларга жакшы калуулар айтылды. Ооганчыларга сый көрсөтүү үчүн жергиликтүү казынадан 90600 сом бөлүнгөн. Таза Гүлшам Шиева, Улукбай Мирзаев, Жалал Абад облусу, Нью-ТВ.